Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн 2022 жылы, Ош Чапалак унаа базарындабыз, 30 январь, айдын акыркы айлары. Сиздер күткөн орус унааларына кезек келип калды. Мына Жигули канча болуп атат? Бас 270 000, туугандар. Жигули таза, көрүп атасыздар, темный зеленый түстө. Мына номерларыбы, мына номерларыбы 71 менен 65 65 63 дегенге байланышасыздар. Жылы канча бунун? 2010, объем 1,6бы же 1би? 1,6, а пробег 88 000 экен, 88 030 экен. Салон жакшы. Так, сыйгалак муз, туугандар, жерлер. Ушуну көрүңүздөр, байланышыңыздар. Видеону улантабыз. Таза 07лер түштү, туугандар. Жигули неге кымбат десеңиздер, Өзбекстанга Жигули 3 жылга мындай документ жасап алып кирип, кыргыз номер менен айдай берсе болот экен. Ошонун себебинен да Жигулилер кымбат экен. Фит балары түштү, туугандар, 30, 50 таштады. Фит боюнча да видеолор чыгат, көрөсүздөр. Так, мына жөн 07 кимден экен? Таза экен. Ох, 51 менен 42 55 50гө чаласыздар. Лобовойуна кичине таш тийгенби, жарка кетиптир. Мына эле жер, мына жер мында бир көрүңүздөр. Анан мына жерде таза 07 турат. Так, мына серыйга чала бересиздер, ээси жок экен. Мына кышкы дөңгөлөктөрдө. Мына ак канча экен, ака, баасы? Таксыр, 280, а? Жигули жим го, ака, жим, а? Таза экен. Эми мына караңыздар, моторлорун көрүп атасыздар, жакшы эле көрүнүп атабы? Мына жылы 2010, канча бул? 2007, 10бу? 79 менен 75 65 22. Пулу канча болду ошондо, акчасы? 280. 280 000 сом, туугандар, сурай бересиздер. Салондор баары жогу таза, 45 000 пробеги менен. Мына ушундай рулдарды мындай байлап, сонун кылып коюптур, мына көрүп атасыздарбы? Так, аркаңкы салондору мына таза. 07 алам десеңиздер, ушуларды көрүңүздөр. Мына багаж тарабы, багажы мына таза. Бул жагында мынаңыз канча? 300бү? 300 экен, туугандар. Бул 078 деген номурда, бул 21 07 азыркыдай эле, бирок тазараак экен. Шумка болгон окшойт, а эшиги бар экен. Шумка болгонбу? Төрт эшиктен шумка болуп тур, туугандар. Мына үн деле чыкпайт, жылуу да болот. Печканы жаксаңыздар, кышында ысык дагы чыкпайт, анан жазында да салкын болот, туугандар. Мына 2011, 59 менен 75 65 22, азыркы номерларга чаласыздар. Таза 07лер. Таксыр колду алып турасыз, а баллондорду коелу. Мына ушундай серый канча экен? Серый пулу канча? Пулу 290, 290 000 экен. Мына, туугандар, астын порогторун бир көрсөтүп кой дейсиз. Мына бир көрсөтүп коеюн, чирип байкайсыздар, байкабайсыздарбы? 290 000 сом сурап атыптыр. Салондорду көрүп атасыздар, пробег 69 000. Жайында эле экен. Машина кандай экен? Мына, туугандар, чириктер көрүнүп атабы? Астын тартыш, тууган, астын тартыш дегенде бар. Ылдамка бар экен. Ылдамка бар деген. Так, мына ушундай улантабыз ишти. Мына дагы 07 турат. 2009 экен бул. Пулу канча, пулу? 300. 300бү? 2009 экен. Телефон номерлар жокпу? 300 дейт го. 300гө чынында туура келбейт бул машина. Чынын айтыш керек. Баягы мен тарткан эки Жигули туура келиши мүмкүн. Мына жака өтөбүз. Бирок жакшы ба. Эми эл ар кандай баа коет, туугандар, түшүнөсүздөр. Мени да жамандабаңыздар, мен деле өзүм каалаган бааны коюшум мүмкүн. Канча баасы, таксыр? 230бу? 230 000 сом. Жыл канча? 2010бу, 11би? Мына, туугандар, астын көрсөтөйүн. 211. Так, чирик жокпу? Жок, э? Туугандар, мен көрбөй атам, камерадан эле көрүп атасыздар. Мен колду ылдый кылып туруп эле камера менен тартып коюп атам. Так, мына 06-ны көрүңүздөр, таза 06 экен. Сизден, ака, бул, а? Канча сурап атасыз? 210 000, а? Төрт ступка же бешпи? Беш. Беш ступка, эмне дейсиз? Беш ступка, Тайга мотор. Тайга мотор, Тайга мотор экен, туугандар. Так, астын бир көрүңүздөр, чирик барбы, жокпу? Так, мына ушундай, бирок 06 жакшы экен. Мен чиригин байкабай атам, өзүңүздөр караңыздар, камерага тартып атам болушунча. Мына ушундай көрүп атабыз. Көрүп атасыздарбы? Чирик байкап атасыздарбы же байкабай атасыздарбы? Ушундай тартабыз, туугандар, албетте. Салондар мына ушундай, чехолдор, поликтер бар жол жайында. Пробег 17 000 экен. Көрүп атасыздар. Мына багажды ачың, ака, багажды бир көрөлүчү. Машина чынында таза экен, а? Кайсы 07? Алыс турбайбы, тууган, ал жак? Аз барабыз. Ушундай таза экен, ака, а? Боло турганы канча болот? Болго тийиш, ака. Колду бериңичи, мындай сүйлөшөйлү. Мындай боло турганын айтып коеюн, мага жакындаш. Мен албайм, мындай баалашып коеюн эл үчүн. Бербей атам. 180ге бербей атасыз. Кичине кошуш керек. 5-10, а? 5-10, туугандар. 180ге бербей атыптыр. 5-10 кошо берет экенсиздер. Байланыша берет экенсиздер, туугандар. Ишти улантабыз. Мына кимден экен, мына кызыл? Так. Так. Мына 07-ни көрүңүздөр. Кимден 07-лер экен? Мына сизденби? Жок. Ээси жок экен. Мынаны көрө берейин, а? 2012 экен, 1.6 объем. Туугандар, ылдый болуп, чиригинен бери көрсөтүп атам. Колдоп, коштоп туруңуздар, туугандар. Лайктан басып, мындай от души колдосоңуздар, көңүлүм көтөрүлө эле калат. Башка эчтеке деле болбойт. Лайктан басып, мына ушундай салондордо экен. Салондор жайын экен. Так, таза. Акчасы канча, тууган? 250 кеми бар. 250 кеми бар, а? Жакшы. 250 000 кеми бар экен. 2012-жылкы бул 07. Сурай бересиздер. Так. 250 000 сурай бересиздер, туугандар. Улантабыз. Ал жака 06 турат, көк түстө. Бул 97-жылы чыгарылган 702 менен 55 44 66, туугандар. Бул 06 дагы жакшы экен. Азыркыдан калышпагыдай. Түгүн тартып атам, туугандар, чиригин байкайлы. Анан баасын өтөйлү. Ассаламу алейкум. Таксыр, канча сурап атасыз буга? 180, а? 180 000 сом, туугандар. Срочно чалыңыздар. 180 000. 180 000 сом. Байланышыңыздар. Жига 56. Мынаны караңыздар, Күмүштүн чоң экен. Эми билериг менен эки келет го. Баягындай звук чыкса керек, кургур деген. Аны билесиздер. Сизден баба? Пул канча экен мынанын? Кимден болду 07? Мына ушундай. Нива, Нива дейт. Ниванын баасы канча болду? Чирик көрүнбөйт, а, туугандар, а? Көрүп атасыздарбы? Таксыр, канча экен баасы? Салып көрбөйсүзбү? Салып көрбөйсүзбү? 2000 жылкы экен, бир жата объем. Мына ушундай, туугандар. Сөзсүз чалыңыздар. Мен таза Жигулилерди көрсөттүм. Бул 95 жылы чыгарган, 1.5 экен. 77 менен 45, 47, 64кө чаласыздар. Ака, баасы канча? Ассалому алейкум. Канча сурап атасыздар? 80 миң, а? Кеми болобу? Жакшылап сүйлөшсөк болот, э? Түшүп бересиз 60ка. Тура келбейби? Кичине ойлонобуз, ака, э? 60 миңден өтө кичине көтөрө бересиздер, бааны кошо бересиздер. Баасы чыгат, туугандар, кудай кааласа. Номер алтында көрүңүздөр.